O'zbekistondan kelgan mehmonlarimiz. Bekbolsin polvon, gilamdi polvoni, mehmonlarimiz. Jallovot. Naymanchadan Kamolxon akamizni mashhur Jayhuni bilan tashlayapti. Bir gilamga Qirg'izistondan tashrif qilgan polvonimiz Bekbolsin polvonga bir qarsak olqishlar bo'ladimi? Muborak bo'lsin solimlar mehmonlarga. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Нокен Беш Чыгач айынан Залкар экенин үйүнө келдим. Жайхун, туугандар. Бул өзү Коминтериндин аты болчу. Мына Айбелектин аты эле. Кыскасы, бул жака келип бир жыл үйүрдө жүрдү дедиңизби? Ооба, бир жыл үйдө жүрдү. Маалыматты берели. Мен буну Айбелектин колунан көрдүм эле да, кийин кайсыл жака сатылып кеткенин мен билбей калдым эле. Өзүм барып тарткам бул жөнүндөчү. Жашы 5 асы, жазгы 6 асы. Жазгы 6. Ооба, жазгы 6. 6 болду эми, жаз келди да. Айбелектин колунан сизге келген экен да? Бул эмеге барган. Кызыл Тууга. Кызыл Туу. Кызыл Тууда Айтиң деген бала, андан анан бизге келген да. Мына. Ал бир жыл курукта кармаган экен. Биз үйүргө колдондук да муну эми бир жыл. Үйүрдө жүрүп келди. Үйүрдө жүрүп келди. Анан үйүргө азыр акам бөлөк ат алган үчүн әлі сүлүк караны. Муну эми сатыш керек болот. Мына, туугандар. Ошо. Бул Жайхунга барат бул, а? Өзбекстан сатылган, Акыл ака саткан Жайкундун баласы. Баласы. Мына. Бунун улагына келсек. Муну улагын ошо компьютеринде Алмаз досум чапкан экен. Ошо Айбилек ошонго берчү элем, ака, деди. Анан бул өзү түгү Совет экен аты болгон да. Комментарий. Компьютер. Совет экен толук кайгырып колдонгон экен мунучу. Негизи Совет экенин колунан аттын аттары чыгып атат да илгертен эле. Жана Маршал дагы ошонун колунан кеткен, 28 000 долларга. Ал убакта эми күчтүү акча эле, азыр деле күчтүү акча. Кийин мына Тимага кара көрө 30ду берди го. Ооба. Эми айтып айтсак да, аттын зорлорун кармап Жакшы аттар чыккан да акадан. чыгарат. Бул дагы ошондон чыккан экен мына. Бою канча? Боюшу 1.60ка барып калат. 1.60. Ошондо жалпы эсеп менен эсептегенде бул канча жылдан бери үйүрдө болуп калып атат? Совет экеде 3 жыл коюлган экен. Андан келип Айбелекте бир жыл багылып, анан Алмаз чабат, Алмаздан кийин беркилер барып бир жыл баккан экен, алар чаппаган экен. Баккан. Бакка чаппаган экен. Анан алардан биз алып, анан үйүргө койдук да. Үйүрү зор экен. Ушу Совет экен коросунун алдынан алып түшүп алды, биздин жылкылар хам жети кошкон эле, ошолор бүт үйүрүп алып жүрдү. Ноябрдын орто ченинде кармадык окшойт. Кеч кармалды. Кеч кармалыптыр да. Өзү жеп ичиши, ден соолугу Жакшы. жакшы. Жакшы, баары жакшы. Бир бастырып келиңчи. Жайхун деп. Бул жылоолору өтө күчтүү негизи бул аттын. Мына булактары болсо кошуп өтүп кетебиз. Онтолойт экен. Эми бул ат боюнча мыногу тегерек чендеги адамдар көпчүлүгү бул атты билет, тааныйт. Ана кабагы, жаагы, көзү, мойну, көкүрөгү, эти жукараак экен, а? Ооба. Буттары. Буттарында травма жокпу? Жок. Айгырдан урулуп, тебилип андай жок, а? Мына. 1.60. Сезгенип турат да бул. Дагы бир бастырып коюңуз эки. Байкап тургула басыктарын. Мына, туугандар, ушундай маалымат. Аттын ден соолугу бар, таза деп атат. Анан Залкар ака, бул баасы канчага коюлат? Баасы 290 миң, кеми бар азыраак. 290 миң. Жакын эле, а? Азыраак кеми бар. Жол жобосуна түшүп беребиз. Мына. Эми мындайча айтканда, Кулун тиштебейт, жан төрө бучу. Кулунду беледи эле жүрдү. Кулун тиштебейт. Анан жылкы төлдөп калганда эми ушу жылкыны топтоо ошол жерде карап турат экен эме болупчу. Ошолор эми жакшы экен карап эмелери. Эми ал жагында сөз жок тең, э? Үйүрүнө жакшы да, кыскасы. Мына, туугандар, телефон номерди, Залкар ака, айтып өтүң. 559 30 991. Мына, 559 менен 30 991, а? Ооба. Ушул номерлерге байланышкыла. Ат боюнча дагы да суроолорду берсеңер, албетте, жооп аласыңар. Биз коштошобуз. Ассалому алейкум рахматуллаху ва баракатух. Жайхун ошентип дагы да сатууда, туугандар.